Жаган жагында тарыхта көрүп атасыздар, бул тууралуу маалыматты мага кыскача гидрометцентр. Кыргызстандын бүт аймактарында 2сине чейин жаан, кар жайып, түнкүсүн 0дөн ылдый болот температуралар. Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарын областтарынын көпчүлүк аймактарында, Ысык Көл областынын тоо жана тоо этектеринде кар жаашы күтүлөт. 1-апрелде күндүз көпчүлүк аймактарда жаан, кар, тоо этектеринде, тоо райондорунда кар жаашы күтүлөт. Жыйынтыгында айтканда, 2-апрелге чейин толук могу циклон Кыргызстанды басып туруп, туурабы? Кыргызстан боюнча толугу менен жайып, жаан, кар аралаш, туурабы? Ошондуктан биз силерден күтөбүз именно превентивные меры, керектүү жумуштарды аткара турган бололу, куткаруучу иштерди жасай турган бололу. Ошондуктан департамент мониторинга силерге өзгөчө тапшырма, бул жакты дагы эске салып, контролдоп турасыздар. Урмат Муслимович, муну Айталиев менен толугу менен ишти алып барасыз. Северный центр тоже кошумча техникаларды толук даярдыгын көрүп, бузулуп калды, андай мындай деген мен сөз. Муну болсо силерди Шамарканов лично текшерип турат. Керек боло турган болсо, урмат Муслимович, адамдарды жөнөтөбүз, эмне себептен убагында техникага тетиктер алынбады же болбосо ремонттуу жумуштар өткөзүлгөн жок, ошону аныктап неме кыласыз. Бирок техникаңарды даярдап тургула, кайсыл жака чыга турган, особенно это касается тралдарды даярдагыла и любой направлениеге түнү күнү чыга турганга даяр болгула.